Саламатсыңарбы, балдар? Сабакка даярбызбы? Азыр кыргыз тили сабагын өтөбүз. Сабактын темасы уңгулаш, сан атооштор. Сабактын максаты уңгулаш сан атоошторду билесиңер, сүйлөмдөрдү түзөсүңөр, көнүгүүлөрдү аткарасыңар, туура жана сулуу жазууга көнүгөсүңөр, эске тутууларыңар калыптанат, тактыкка, тыкандыкка тарбияланасыңар. Балдар, өтүлгөн темалар боюнча кайталоо жүргүзүп алалы. Уңгулаш зат атооштор деп эмнени айтабыз? Ооба балдар, туура айтасыңар. Уңгулары окшош болгон заттын атын билдирген сөздөр уңгулаш зат атооштор деп аталат. Мисалы, бала, балага, баланын, балада, баланы, баладан, балалык. Азаматсыңар балдар, туура айтасыңар. Уңгулаш сын атооштор деп эмнени айтабыз балдар? Туура айтасыңар балдар. Уңгулары окшош болгон заттын белгисин билдирген сөздөр уңгулаш сын атооштор деп аталат. Мисалы, чоң, чоңураак, чоп-чоң, чоңдой деген сөздөр уңгулаш сан атооштор. Азаматсыңар балдар. Суроолорго жооп берип көргүлөчү кана балдар. Сан атоош деп кандай сөздөрдү айтат элек? Аларга кандай суроолор берилет? Эсепти билдирген сан атоошторду атагылачы. Иретти билдирген сан атооштор кайсылар эле балдар? Ооба балдар, туура айтасыңар. Демек, 1, 10, биринчи, 40 деген сөздөр булар сан атоош сөздөр экен. Канча, канчанчы деген суроолор берилет экен. Туура айтасыңар. 1, 2 деген сөздөр эсепти билдирсе, биринчи, экинчи дегендер иретин билдирет экен. Азаматсыңар. Уңгулары окшош болгон заттын санын билдирген сөздөр уңгулаш сан атооштор деп аталат. Мисалы, 1 бирден, биринчи, бирөө. Бул балдар 1 уңгусу, ден, инчи деген мүчөлөрү. Дептерди ачып, 13 октябрь уңгулаш сан атооштор деп жазып коебуз. Экинчи көнүгүүнү китептен карап иштейбиз балдар. Текстте уңгулаш сан атооштор кездештиби? 1, биринчи деген сөздөрдү тексттеги а дегенде алгач деген сөздүн ордуна ылайыгы менен коюп, тексттин биринчи абзацын көчүрүп жазгыла. Балдар, биринчи биз текстти окуп чыгайлы. Сенин эне тилиң кыргыз тили. Адамда бир гана эне тили болот. Ошондуктан сен адегенде өзүңдүн эне тилиңди жакшылап үйрөн. Ошондо гана сен өз элиңди кадырлай билесиң. Эне тилиң аркылуу башка элдерди, башка жерлерди тааныйсың, урматтайсың. Мүмкүн дагы көптөгөн тилдерди үйрөнөсүң. Ал турмушта зарыл болот. Бирок алгач өз тилиңде сүйлө, сыйла. Текстеги а дегенде алгач деген сөздөрдүн ордуна ылайыгы менен биринчи деген сөздөрдү коебуз. Ошондуктан сен биринчи өзүңдүн эне тилиңди жакшылап үйрөн. Ооба балдар, а дегенде деген сөздүн ордуна биз биринчи деген сөздү койдук. Бирок биринчи өз тилиңде сүйлө, сыйла. А дегенде деген сөздүн ордуна биринчи деген сөз коюлду. Балдар, 3-чү көнүгүүгө көңүл бурабыз. Уңгулаш сан атоошторду жараткыла. Мүчөнүн түрүн аныктагыла. Сүйлөмдөрдү түзгүлө. Өзүңөр да ушундай чиймелерди чийип, мисалдарды жазгыла дейт. Балдар, биз мүчөлөрдү билебиз, сөз жасоочу мүчөлөр жана сөз өзгөртүүчү мүчөлөр бар. Ушундай тартипте өз алдыңарча
мисалдарды жазып, сүйлөмдөрдү түзгүлө. Балдар, эми 4-чү көнүгүүгө көңүл бурабыз. Дүйнөнү дүңгүрөткөн, Кыргызды ааламга тааныткан жазуучулардын алпы Чыңгыз Айтматовдун «Качан кыргыз эли жер үстүндө жашап турганда, кыргыз тили да жашай берет» деген сөзүнө балдар силер кошуласыңарбы? Ал үчүн эмнелерди жасашыбыз керек деп ойлойсуңар? Кана өз оюңарды кыскача баяндап бергиле. Ооба балдар, туура айтасыңар. Кыргыздын эне тили болуп, кыргыз тили эсептелет. Кыргыз жер бетинде жашап турган кезде, кыргыз тили эл менен бирге түбөлүккө жашай берет. Азаматсыңар балдар баарың. Эми үйгө тапшырма алгыла. 5-чи көнүгүүнү аткарасыңар. Уңгулаш сана тоошторду таап, кайсы сөздөр ашыкча, эмне үчүн уңгулаш сана тоош сөздөрдү катыштырып, сүйлөмдөрдү түзүп келесиңер. Бүгүн балдар баарың сабакка активдүү катыштыңар. Баарыңар азаматсыңар. Ушуну менен сабагыбыз аягына чыкты. Саламатта болгула.